Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, биздин каналдын катталуучулары жана көрөрмандары, кайрадан токтогозуларды сурадыңыздар, тогондор кисар козулар, 4 баш, бардыгы бейел 2 тиш болот. Кудайым насип кылса, мынал ушул кочкордон 2 качып калды, четки боозурак менен наркы четки карасы. Калгандары дагы, возможно, 1-2 күн ичинде качып калышы дагы мүмкүн. Эми бул главный нерсе эмес, бирок козулардын турган турпатына баа бересиздер. Турган турпаты соода болот тогондор. Козулар бардыгы ден соолуктары таза, бардыгы бир кыл жайында жакшы козулар. Кимге жаккан болсо энчилик кылып алам дегендер болсо, биз менен тез арада байланышыңыздар. Козулар бардыгы каштан түстө. Бардыгынын жүндөрү мына ушу 4-сү жүнү бир аз түшпөй калган токтунун жүнүндөй. Эми самсалап турган жүн алып койгонго туура келди, жеңил болсун деп. Мына ушундай тогондор, кимге жаккан болсо баалар келишим баада бизге чалыңыздар, сүйлөшөбүз, келишебиз, доставканы уюштурабыз тогондор. Андыктан чамдаңыздар.